First of all, I would like to thank the Indian side. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Нью Дели шаарында өткөн Борбордук Азия — Индия диалогунун министрлеринин төртүнчү жыйынына катышып, кыргыз тарап региондогу мамлекеттердин өз ара байланышын, анын ичинде түз авиакаттамдарды ачуу жана транспорттук инфраструктураны өнүктүрүү аркылуу мындан ары тереңдетүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Ошондой эле эки тараптуу жана көп тараптуу форматта регионалдык коопсуздук маселелери боюнча ишти улантууга даярдыгын ырастады. Талкууланган демилгелерди иш жүзүндө ишке ашыруу максатында кыргыз тарап диалогко катышуучу өлкөлөрдүн тиешелүү министрлери жана ведомстволор ортосунда диалог механизмдерин түзүүнү сунуштады. Ошондой эле элдик дипломатияны чыңдоо максатында академиялык, маданий алмашууну кеңейтүүгө кызыктар экендиги айтылды. Мындан башка, Афганистандагы кырдаалга өзгөчө көңүл бурулуп, катышуучулар бул өлкөдөгү абалды региондогу туруктуулуктун негизги факторлорунун бири катары белгилешти. Гуманитардык жана консультациялык колдоо көрсөтүүнүн, бул өлкөнүн аймактык жана эл аралык процесстерге интеграцияланышына көмөк көрсөтүүнүн маанилүүлүгүн баса белгилешти. Жыйынтыгында тараптар талкууланган демилгелердин практикалык багытын белгилешкен, бул форматтын алкагында кызматташууну мындан ары дагы бекемдөөгө даяр экендиктерин ырасташты.